Саламатсыздарбы? Бүгүнкү видео сабакта биз аэробдук кардио көнүгүүлөр жөнүндө сөз кылабыз. Аларды сиздер бир жумада 150 мүнөт эң жок дегенде, ал күн сайын 20-25 мүнөттөн же 5 күн 30 мүнөттөн аткарууңар зарыл. Кардио көнүгүүлөргө, эгерде сиз үйдөн чыгуу сиз үчүн кандайдыр бир кыйынчылык жаратса, анда бир орунда басуу сыяктуу көнүгүүлөр кирет. Эгерде эшке чыгала турган болсоңор, анда активдүү сейилдөө, чуркоо, велосипед тебүү же сууга сүзүү, же болбосо бакчаңарда, чарбада иштөө кирет. Кардио көнүгүүлөрдү кандай темпте аткаруу керектигин биз сүйлөө ыкмасы аркылуу билсек болот. Сиз көнүгүү жасап жаткан кезде басып аратып же чуркап аратып, бир-эки сөздү кошуп айтыла турган болсоңор, дем кыстыгыңыз өтө күчтүү болбосо, бул темп нормалдуу. Эгерде өтө дем кыстыгыңыз күчтүү болуп, бир да сөз айта албай турган болсоңуздар, анда интенсивдүүлүктү бир аз азайтышыңар керек. Бир аз эс алып жайыраак басып, же болбосо жанагы эс алышыңар керек токто. Эгерде сиздер басып баратканыңарда жана көнүгүү кылып жаткан кезиңерде сүйлөм кошуп сүйлөп турган болсоңор, эч кандай дем кыстыгуу сезбесеңер, анда активдүүлүктү кошушуңар керек. Биринчи бейтаптын 70-80% өпкөсү жабыркаган, жөн отурганда эле дем алуусу начар. Бул бейтаптын дем алуусу жакшы, бирок активдүү кыймылдан кийин демигип баштайт. Оору өпкөсүнүн 75%ын жабыркаткан. Бул айымдын 15% өпкөсү жабыркап, кыймылда, мисалга үй жыйноодо деми кысылат. 4-чү бейтап бир аз кыймылдаса эле дем жетпей баштайт. Вирус 70% өпкөсүн жалмаган. Азыр кийинки аэробдук кардио машыгуу көнүгүүлөрү ар бири 1 мүнөттөн аткарылат. Тынымсыз биринен артынан бирин аткарабыз. Эгерде кимдин дем кыстыгуусу күчтүү же өтө күчтүү болсо, анда темпти жайлатып, же болбосо бир аз токтоп эс алса болот. Калгандар уланта берет. Ар ким өзүнүн алына жараша өз темпинде аткара берет. Биринчи көнүгүү бир орунда басуу, маршировка. Анда баштадык. Терең тынч дем алабыз. Өзүбүзгө ыңгайлуу. Кимде ким кыйналса, бир аз жайыраак аткарат. Кимге жеңил болсо, тизесин өйдөрөк көтөрөт. Колду да кыймылдатабыз. Тезирек, батырак. Кийинки көнүгүү алдыга кадам таштап, колубузду өзүбүзгө тартабыз. Жок, коебуз бутту. Буттун согончогуна коебуз. Көпөнкөй бейле коңуз түзүлө, бирок бутту алдыга коесуз. Жайыраак кылсаңыз болот. Аха. Сиз оозуңуз менен дем чыгарып, шашпай дем алып турсаңыз болот. Кийинки көнүгү эки тарапка кыймыл, эки тарапка кадам таштап, колубузду капталга көтөрөбүз. Оңго, солго. Оңго, солго. Уланта беребиз. Кадам кылып ал жака кичине кыймылдаңыз.
Дагы 15 секундтан кийин кайра биринчи көнүгүнү кылабыз. Бүттү. Кийинкиси кайра бир орунда баштайбыз. Чарчадыңызбы? Чарчасаңыз кичине жайыраак кылыңыз. Кимге жеңил болсо өйдөрөк бутту көтөрөт. Кимге оорураак болсо анда майдараак кадам кылабыз, тизени өйдө көтөрбөйбүз. Дем алабыз. Экинчи көнүгүнү баштайбыз. Бир аже чарчаган жоксузбу? Кимге жеңил болсо, батырак болсо болот. Жана акыркысы кайра. Эки тарапка кыймыл. Aha. Bittik. Eğer de bu könügülördü siz videomu ile atkarsanızlar, anda demekçi sizleri eşke çıkanğa dayarsınlar. Eşke çıkıp, seyilip basıp, dem kıstığımız dağı ile azıra bolso, anda çürkuğu dayarsınlar. Oşondoy ile Skandinav basusu, suda süzü, velosiped tebüü degen siyaktu aktivdülüktördü koldan soñor bolot.